азыр Ысык Көл облусуна караштуу Ысык Көл районунун Тамчы Мөлтүр булак ичүүчү суусуна келдик. Кана эмесе кеттик. Мөлтүр булак суу жетекчиси Машанло Кусейин Чынбаевичтен интервью алабыз. 80 метрден жердин түбүнөн өзү агып чыккан суу чыгат. Ушул жактан бул өрөөнгө барып, биякта 100 куб метр суу сактаган жерге ошол жактан куюп берет. Бияк чыга турган жер ошол жакка барып куюп берет. Ушундан анан Тамчы айылына тарайт суу. Демек бул свет менен иштебейт экен да? Бул өзү агын суу. Жердин түбүнөн самотек деп коет да, өзү агып чыккан суу. Бул самотек негизи Союз учурунда эле казылган, бирок бекилген 2006, 2005, 2006, 2007 жылдары ушул суу Тамчы айылына ишке берилген. Айта кетсеңиз, бул жай эмнеге салынган? Негизи жай лабораторный деп коет да, хлор кошулуп айылга бериле турган жай. Азыр ичине киребиз, анан ошондо түшүндүрүп берем кандай. 2-3 бочкадан турат, хлор кошула турган жер. Негизинен сууну борекил насос аркылуу качать этип буларга суу толтурат. Суу толтургандан кийин өзүнүн нормасы менен килограммга тартылып хлор кошулат. Ошол хлор кайра борекил агымы менен түтүк менен барып сууга кирип, азыркы биз ичип аткан сууга хлор кошулат. Негизи эме боюнча биздин ушул чыгып аткан суубузга хлор көп деле кошпой койсок болот. Анткени биздин суу ушул өрөөн боюнча эң таза суу. Сууда адамга керектелүүчү эмне заттар бар? Бул суунун негизи ушул проект боюнча текшертилип келгенде, Бишкекке барып анализге алып келгенде, ушул сууда коргошуну көбүрөөк деп табылган да. Ушул сууда адамга эң керектелүүчү коргошуну көбүрөөк суу. Ошон үчүн бул көп суу ушул сууда тазасы ушуну коргошун аркылуу тазарып берип турат адамга пайдалуу. Бул жерде кайтара турчу киши барбы? Негизи кайтара турчу кароолчу болуш керек болчу, бирок элдер ушул жарандарыбыз акча төлөбөгөн айынан охранникти алып салып, онлайн мына камера орнотулган. Бул солбада бир камера, тетиги солбада бир камера, жүрө бериште бир камера бар. Ушул 3 камера аркылуу онлайн ушул морекил суу чыгып аткан түтүктү, анан сакталуучу түтүктү ушул жакты карап, ушул территориянын айланасын баарын жазган камера бар. Фото фиксациясы менен каждый ким кирди, ким чыкты, ошол аркылуу мага телефонго келип турат. Негизи ойлойм, ушул эл деле, ушул айылыбыздын тургундары деле ушул сууну туура пайдаланып, иче турган кылып эле пайдалансак, бул суу баарыбызга жетмек. Ар бир үйгө киргизген менен, бирок ошону үйгө деп бергенде огородко киргизип алышып, эми туура эмес пайдаланган аркылуу кыштын күнү жетпей атат да агызып, жаздын күнү алма сугарып, андай-мындай колдонушуп, суу жетпей атат. Бирок ошентсе дагы кечкисин өчүрүп турган маалга болгондо бул биздин суу сактагычыбыз 100 кубойга толгондо басым жакшыраак болуп, Тамчынын көптөгөн үйлөрүнө жетмек. Бирок жетиштүү эми, бирок аракетин кылып атабыз. Суу чогултуучу бөлүктү түшүндүрө кетсеңиз. Бул суу чогултуучу бөлүк айылга эме аркылуу салынганда, бул суу чогултуучу бөлүккө суу канча көбүрөөк токтолгондо, ошончо шлангынын басымында суу көбүрөөк болот, агымы да жакшы болот. Анткени бул 100 куб болгону, азыркы биздин кетип аткан шлангыбыз 110 болгон үчүн 100 куб шлангыны суу сактагыч салынган. Эми ушул суу канча өйдө көтөрүлгөн сайын басым жакшы болот дагы, суунун үнү бияктан азаят. Бияктан азыр суунун үнү ылдыйлап кеткендигине байланыштуу суунун үнү кичине катыраак чыгып атат, түшкөн жагы. Жана ошондой эле бул суу сактоочу бөлүктүн тегерек четинде алма өрүк бактары тигилген.